Метагрупп жетекчиси барбы? Чакырбадык эле. А, чакырмадыңар. Частный иштерде эч ким чакырбады. Бул боюнча мен маалымат берип коеюн. Бул Ленин көчөсүнү сентябрдын акырына чейин бүтүрүп, пайдаланууга беребиз. Түшүнүктүү. Бетагрупптун ишмердүүлүгүн текшергилечи. Муну мен эме УДга, УД, начальник УД кана, начальник УД, вам поручается. Бета Групп компаниясынын ишмердүүлүгүн текшергиле. Так, Минтранстан канча акча алган, кайсыл көчөгө, так, кандай иштетти, эффективдүүлүгүн жана ошонун пайдалуулугун текшергиле, макулбу? В срочном порядке. Анан анын ишмердүүлүгүн, начальник УД, сиз өзүңүз көзөмөлгө аласыз, макулбу? Көчөдө иштеген техникаларын, иштеп атканын мага маалымат берип атат. Бүгүн ташип келет экен деп, күнү түнү иштеп атат деп, ушундай маалымат берип атышат. Так, ушуга чейин иштебей турган дейт. Мэр, ошондой болуп атабы беле? Вот именно, вот именно. Азыр ошол Бета Групптун жетекчисин чакыргыла, каякта жүрөт экен? Бишкекте болсо Бишкектен, Нарында болсо Нарынан тапкыла. Эгерде келбей турган болсо, анда Бишкектеги коллегаларга команданы бергиле. Так, алар таап, кармап салып машинеге, анан башкача кылып алып келебиз бул жакачы. Жетекчисин алып келип байлап койгула ушул жерге, бир столбагачы. Ушул жерде турсун, эртең менен кечке турсун ушул жерде. Эмне чыгып атат? Тамакты да бербей байлап койгула столбага. Ошол начальник УД, сиз өзүңүз аласыз контроль. Все, макул, отуруңуздар. Эми мына Нарын шаарындагы жанагы көйгөйлүү болуп аткан эки чоң көчө, так, Шералиева жана Ленин көчөлөрү, буюрса, Шералиева.